Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кандайсыз, Самара айым? Келиңиз, айта кетиңиз өзүңүз жөнүндө. Менин атым Самара. Учурда Ошмуда колледжде иштеймин. Кара-Кулжада, Тоолуу районунда жашаймын өзү. Кайын журтум менен, кайнатам, кайненем, 2 балам бар. Менде азыр интернет жакшы болбой атат окшойт. Айта бериңиз, угуп атабыз зато. Жашайм. Чындыгында мен онлайнга эч ишенбейт элем. Ушул мага биринчи жолу окуп атам. Чындыгында онлайн иш дегенди биринчи жолу окуп атам. Бул жумушка алып келген менин Зина эжеме чоң рахмат. Негизи ошол сунуштаган болчу. Окуп көр, сен негизи аракет кыла аласың бул ишти, мен кылып атам го деп дайым айтып жүрчү. Негизи укчу элем. Андан кийин бирок качан гана мен Зина эженин жанынан кетип, айылга көчүп келип, анан айылда жашап жүргөндөн кийин анан ушул онлайн мага кызык көрүнө баштады, эмнегедир карап. Азыр учурда чындыгында сүйүнүп атам ушул чөйрөгө келгениме. Эмнегедир мен өзүмдүн чөйрөмү ушул малга чейин издеп жүргөн болсом, азыр эми тапкан окшойм. Себеби көп нерсеге кызыгуум жок негизи. Мен анча-мынча нерсеге кызыга бербейм. Бирөө бир нерсе айтса эле сразу кете бербеген адаммын. Анан азыр ушул нерсеге ушундай башоту менен киришип атам. Эмнегедир ушундай ички дүйнөм каалап, телефонду мен балдарымдын жанында телефон карабаган адатым бар эле. Азыр сразу эшикке чыгып, телефонум чугуп кайра. Себеби бизде педагогикада ушундай нерсе бар. Биздин учурда балдарыбыз бүт телефон болуп атат го. Анан аларды телефондон алаксытайын деп мен өзүм телефон чукубайт элем. Азыр балдарымды үйгө таштап коюп, экөөнү үйгө култап коюп, сыртынан култап койбосом, үйдө эч ким жок болсо алар эшикке чыгып кетет. Ошон үчүн сыртка чыгып алып, телефон чукуп, ушу кызыгып, клиенттер менен иштешип, аларга канча сүйлөгөн сайын ушундай сөз байлыгым ашып, өзүмдүн ичимдеги кызыгууга болгон копирайтерлик ишимди дагы таап алдым. Чындыгында сүйүнүп атам. Ушул нерсе мага өтө жакты. Сонун. Самара айым, караңыздарчы, Оштон мына азыр айылда экенсиз, кайын журт менен, балдар менен. Ошого карабастан сатуу менеджерликти окуп, өзүнүн текст боюнча чатка ушундай сонун тексттерди жаза берип, анан мага копирайтер деген ким? Бул текст жазган айым да. Адис деп эсептелинет, эксперт. Самара айым өзү мугалим болгондуктан дагы именно ушул өзүнүн болгон баалуулугун, өнөрүн көрсөтө алды. Демек, мендей айымга албетте ушул тексттерди жазганга, посттордун астына, WhatsApp группаларга текст, мен голосовой жөнөткөндө ошолорду дагы текстке айландырганга командабызга дароо алып, менин командамдын копирайтери. Менин командама кошулуу, негизи эле мага батыраак жол табуу, бул ошо курска келүү, өзүңдүн өнөрүңдү көрсөтүү. Ошол жактан анан сонун сунуштар албетте түшө берет. Анан бул башталышы гана деп ойлойм. Буюрса, Самара айым, сизди куттуктайм. Менин даже официалдуу эң эле менин основной командама да кошулганыңызга, сатуу менеджерликти да кылып, үйдөн ушинтип онлайн иштеп атканыңызга дагы мен сизге ыраазымын, ыраазычылык билдиремин. Жана сизге окшогон айымдарга, мына ишенбей, үйдө, айылда, кайын журт менен кантип жетишем деген айымдарга эмне деп айта аласыз? Эгер ушундай эле адам ичинде каалоо болсо, бардык нерсеге жетишет экен. Чындыгында мен даже 2 балам менен көз жумушта иштейм, күндүз сабакка барам. Тем более жол узак, мен узагыраакка барам колледжде иштегеним үчүн. Айылда жок да колледж. Каттап иштейм. Анан башында айтканда мен өзү ошондой болсом, кайненем менен турсам, кантип иштемек элем деп ойлойт элем, бирок кызыксаң чындыгында бир киргенден кийин ушул командадагы адамдар эле сени кызыктырып коет экен. Башында эч чатка жазбадым мен. Канча убакыт, бир 15 күндөн кийин анан бир чекем чыга баштады окшойт. Ага чейин мындай командага аралашпаганга чындыгында унчукпай эле отура берет элем. Баары ушундай мотивация беришет экен. Бири-бирине мотивация берип отуруп эле ушунчалык ишке киришип кетет экенсиң. Ошого өзүм негизи тартынчаак адаммын мен. Анча-мынча нерсеге аралаша бербейм, өзүм ичим менен эле жүрө берем. Бирок кызыккан нерсең, чөйрөгө кошулсаң, ошол чөйрө менен кетет экенсиң. Адам мындай бир орунда отура бербеш керек. Чындыгында мен колумдан келбейт деп отура берсең, ошол боюнча колуңдан келбейт, кала берет. Качан өзүңдөн күчтүү адамдар менен болсоң, ошол адамдардай күчтүү болосуң да. Ошого ушул күчтүү адамдар, негизи адам мындай аракет кылган адамдар менен жүрө бериш керек. Мен барыңыздарга айтат элем, качан аракет кылган адамдар менен кошо жүрүңүздөр, ошондо сиздерди сүдүрөп кетет. Качан бул жакта жөн отурган адам менен отурсаңыз, 1 жылдан кийин да, 2 жылдан кийин да ошол боюнча, жөн отурган боюнча кала бересиздер. Сиз нөлдөн келдиңизби деп суроо берип атат. Нөлдөн үйрөтүлөбү, акчаны кайдан таптыңыз дейт. Мен ооба нолдон келдим. Мен акчаны чындыгында күйөөм айткандан дагы уялдым бул нерсени.
биз эми айылда онлайн деген бир аз түшүнүктүү, билесиздер, айылда бир аз бул өөнү учурайт. Ошондуктан өзүмдүн апаман сурап турдум акча. Өзүмдүн апама берип туруңуз, мен бир иштеп көрөйүн. Апам түшүнөт баардык нерсени. Анан күйөөмө айтсам түшүнөт, просто өзүм уялдым кийин эгер бул таппай калсам эмне болот деп. Азыр алгандан кийин азыр уже эми смело айтып калдым. Мен апаман алдым акчаны, эртең мен буюрса бул акчаны уже табам дагы апама берем, андан кийин өзүм десем. Азыр өзү да карап, сиздин көрөт да, мен онлайн сабакты коюп коем дагы, балдар менен жүрө берем үйдө. Сиздин үнүңүз жаңырып турат азыр үйдөчү, үнүм бийик кылып туруп коюп коем. Прямой эфирлерди, сүйлөгөндөрүңүздү. Анан бул кыйын эже экен, жакшы эле кошулупсуң, мындай сени алдыга тарта турган. Бул күйөөм да түшүнөт негизи. Чөйрөңү алмаштырып, жакшы чөйрө менен жакшы болосуң деп. Кыйын эже экен, сонун сүйлөйт экен. Сүйлөп эле сени тартып ала койбошойт бул деп ошентип айтып калат. Башында уялдым эле, эми азыр үнүм бийик чыгарып эле коюп кое турган болуп калдым, өзүм үнүмдү өчүрүп. Жакты, күйөөмө да негизи жакты. Азыр уже мени колдоп баштады. Мен азыр али зарплата ала элек. Мен эми буюрса алам, эми жакшы уже саттым, жакшы киреше кылдым. Эми албай элек болсом деле уже мени колдоп калды. Мейли жүрө бер, главное, сонун эжелер экен, жакшы сүйлөшөт экен, бири-бирин колдошот экен деп. Сонун, рахмат. Рахмат сизге, Самара айым. Ооба, буюрса бизден билдирем. сонун рахмат. Ачык айтып бергениңизге, 15 күн курста эч жазбай, тымпыйып отурганыңызды дагы ачык айтканыңыз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Андайлар дагы бар. Ошон үчүн дароо эле биринчи күндөн баштап эле монтуп башташ керек да. Ошондо дагы сонун результаттар көп болот. Эми бул башталышы гана. Бул башталышы гана. Тартынбаш керек, мага лид керек. Мен сатам. Мен мына Кызылкаядан самолетко, выпускнойго акча топтошум керек, мага номер бергиле деп эле кыйкырыш керек да, чаткача кыйкырыш керек, күнүнө айтыш керек. Мага лид керек. Сиздин разборуңузга сөзсүз барыш керек экен, себеби Зина эже разбор жасайт го. Мага бир разбор жасап берди да, сени 5 деди, сонун деди, мындай куштуу инсан болосуң деп. Негизи мотивацияны берген, разбордон мотивация алдым да менчи. Анан ошого ойлодум, бир сиздин разборуңузга биринчи барганда да анан онлайнда менимче кеңири түшүнөт окшойт деген да ой келди мага. Ооба, буюрса ал эми элге дагы жаңылык болсун. Жакын арада мен цифровой психология боюнча дагы өзүңөрдү тааный алгыдай кылып сонун курс даярдап атам. Ушунчалык сонун ыңгайлуу баада болот. Элдин баары шок болот болуш керек. Өзүнүн түшүнүш үчүн да болгону 6000 сомдук баа менен бир айлык сонун өзүңдү түшүнүп, билип, жолдошуңа кандай мамиле кылыш керек, психология тармагынан дагы курсум даярдалып атат. Аз күнү түнү ушул жакта жазып аткан маалым, мээмдеги нерселерди по полочкам. Ал нерсени ким сатат? Ал нерсени сатуу менеджерлери сатат дегендей. Ошон үчүн баардыгы алдыда. Өзүңүздөр билгендей эле мен мына $6000 дагы сонун башка дагы сабактар сатып алдым. Ал сабактарды окуп баардык мээме канча билим керсе, ал билимдерди дагы по полочкам баардыгын салып, анан кайра эле ошол нерсени элге тартуулаганда, элге мына мисалы үчүн Самара айым, сиз келдиңиз, канча билим алып атасыз, чөйрө менен кандай өзгөрүп атасыз, кандай еще и онлайндан да жумуш менен камсыз болуп калдыңыз, караңызчы, ниетиңиз ушунчалык түз экен, өзүңүздү сонун көрсөтө алдыңыз десем болот, аракетиңизди көрсөтө алдыңыз. Өзүңүздүн мугалимдик жумушуңуздан сырткары дагы онлайндан дагы жумуш менен камсыз болуп калдыңыз. Өтө сонун ийгиликтер десем болот. Мен азыр мындай көз жумушума деле кеңинен колдонуп калдым негизи. Ачыктык, алар менен эркин сүйлөшүү, ораторлуктан да бизге сабак бердик. Ошол ораторлук дагы мага өтө сонун мындай мотивация берди ичимден. Азыр студенттердин алдына дагы барып, башымды кенен көтөрүп, ушундай ичимден ошо ораторлук эчеке сабак берген сабакты кенен айтып берип, мындай өзүмө ишенимим ушундай артты. Негизи бул сатуу менеджер болуп иштешпесин, бирок ушуну келип бир окушсун деп мен совет берет элем. Бул да бизге ичибизден энергияга толгон айымдарга келишсе, ошондой энергияга толуп кетет экенбиз баарыбыз эле. Ооба. Өзү үчүн окуса болот. Сатуу менеджер болуп иштегиси келбесе деле өзү үчүн окуганда ичинде канча мына оратор келгенде эле канча алдыңар, мен наставничествомду ушул 65 жаштагы айым мен насаатчылыгымды келип окуган, элестетиңиздер. Азыр бизде 65-67деги айымдар да окуп атат. Самара айым мына. Андан сырткары канча деген мына 12 жаштан баштап 67 жашка чейинки айымдар окуп атышат. Алар даже сатпасам дагы өзүм өнүгүп атам ушул жакта окуп атып деп. Именно жаштар менен, жаш чөйрө менен, ушул айымдар менен жакшы сабактарды көрүп,
аябай ыраазы болуп атышат. Мен дагы абдан кубанып атамын. Ыраазычылык билдирем. Самара айым, сизге дагы ыраазычылык билдиремин. Ушундай так, нуска сөздөрүңүз дагы прям мончок койгондой сонун кылып сүйлөп айтып берип атасыз. Сизге ыраазычылык билдирем. Буюрса биз менен биргеликте өсөбүз деген үмүттөмүн. Рахмат. Рахмат сизге. Сау